Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Назарыңыздарда бүткүл дүйнөлүк үчүнчү көчмөндөр оюндарынан тартылып алынган тасмалар. Бүгүн Айтылуу кырчын жайлоосунда, мына ушул бүткүл дүйнөлүк үчүнчү көчмөндөр оюндарынын алкагында салбурун оюну боюнча мелдештер башталды. Алгачкы күнү мына ушул чаатуу боюнча таймаштарга назар салыңыздар. Менин жанымда Башкортостан Республикасынан келген жаатуу боюнча атайын мергендер турат. Сиз өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз. Биз башкорт элинен келдик, Башкортостан. Хурмат Тахиров болам. Биз жыл айында ушулайтип жүрүүгө тырышабыз түрлүү ярыштарга. Мына бүгүн жаатуу боюнча мелдешке катышып атат экенсиз да. Негизи эле мына ушул көчмөндөр оюну сиздерге кандай таасир калтырды? Хайбат таасирликтер калтырды энди. Ушулайтип келүүбүзгө бик да шатпыз. Жакшы, жакшы. Мына бул атаандаштар кандай экен, мындайча айтканда, жаатуу боюнча мелдешке катышкандар? Көп элдер катыша. Бүтүн жактан кочевниктер келген. Көчмөндөр. Сиздерде дагы мына ушундай мелдештер өтүп турабы жаатуу боюнча? Ай сайын. Ай сайын өтүп тура биздин элибизде, Башкортостанда. Эгерде көбүрөөк ошо укчулар келерге тырышалар. Биздин жаштар да укка бек шөгүлдөнөргө тырышып туралар. Кыргызстан кандай, жактыбы сиздерге? Жакты көздөр калтырырга була. Ушулайтип зор ушул жыйыла жыйылган халыктын көплүгүнө биз эсибиз кетип турайын. Рахмат. Сизге рахмат, зор рахмат. Тааныштырып өтсөңүз да, кай жерден келдиңиздер? Биз Башкортостан Республикасынан келдик. Мен Баймурзина Гүлгүнө болам. Ниля Исламова апай. Биз да мына уксылар театрга келдик. Кыргызстанга мен экинчи тапкыр келем көчмөндөр оюнуна деп айтырга керек. Бик матур шундай байрам. Мында рухи шундай бирдемлик, дуслык деп айтырга керек, халыктар дуслыгы. Гомумән, мында бөтә безне берләштергән зур шундай сара, зур байрам. А сизге кандай таасир калтырып атат бул оюндар? Был уйындарда мин беренсе башлап катнашам. Бигерәк тә миңә тәбиғәтегеҙ оҡшай, тауҙар, бейек-бейек тауҙар, тауҙарҙың өҫтөндә болоттар ята бит инде. Шуныһына хайран ҡалам инде. Шул тиклем күп илдән килгәндәр, ниндәй генә илдәрҙән юҡ. Миңә бөтөн нәмә лә яңылыҡ, бөтөн нәмә мөғжизә минең өсөн. Рәхмәт был уйындар үткәргәнегеҙ өсөн. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Ниля Исламова, Башҡортостандан. Мына азыр сизде айтты да, мына командалаштарыңыз абдан мыкты ырдайт деп. Бир куплет ырдап койбойсузбу башкирт тилинде? Эйәрле ат беҙ менгәндер, һау булығыҙ йән һөйгәндәр, ил саҡыра изге яуға ҡылыс билдәрҙә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Алдыҡ яра, йә үлдек беҙ, үлем бар тип белмәнек беҙ, үттек илдәр, үттек илдәр, изге яуҙарҙа. Булманы башҡорт ҡайҙарҙа, аты серҙе яҙғы айҙар, Висла, Одер, Дунай тигән алыҫ ерҙәрҙә. Булманы башҡорт ҡайҙарҙа, аты серҙе яҙғы айҙар, Висла, Одер, Дунай тигән алыҫ ерҙәрҙә. Рахмат сиздерге, чоң рахмат, саламатта болуңуздар. Менин жанымда мына ушул салбурун боюнча мелдештерде калыстык кылып жаткан Сүйүнбек мырза турат. Мына ушул салбурун жөнүндө айта кетсеңиз да, салбурун спортуна мына жаатуу, тайганчылар, ошондой эле мүнүшкөрлөр кирет экен да. Жакшы болот. Мына кереметтүү Ысык-Көл жергесинде үчүнчү ирет мына дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтүп атат. Бул дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда кыргыз элинин мурасы болгон, баалуулугу болгон салбурун мына көтөрүлүп, кудайга шүгүр, бул чоң дүйнөлүк деңгээлге жетип отурат. Мына бул 2016-жылга салыштырмалуу, мына өзүңүздөр күбө болуп атарсыздар, жаатуу боюнча 40 мамлекеттен келишип, андан да ашык болушу мүмкүн, катталып атат. Эртең кызуу жүрөт мелдештер. Ал эми тайган жарыш боюнча мына беш өлкө катталды: Казакстандан, Өзбекстандан, тиги Башкортостандан келиптир, Россия жергесинен өздөрүнүн күлүк тайгандарын алып келишип атат, бүркүтчүлөр келип атат. Буюрса, эртең кызуу мелдештер башталган туруп атат. Өтө кызыктуу жана аба ырайы дагы бир жакшынакай, ажайып, бүгүн жакшы маанайда уланып атат. Мындайча айтканда, бүгүн алгачкы машыгуу экен да, мына ушул атайын жаатуучу тала менен таанышуу иретинде. Ооба, бүгүн бул оюн талаасына келип катышуучулар даярдыктан өтүшүп атат. Таанышуу иретинде. Таанышуу иретинде. Эми эртең саат 10дон баштап кызуу мелдештер жүрүп баштады.